Мен алмаштырып алдым да. Сооронбай Юсиев алакан. Балам мына төшөгүнөн турду. Мойнумдан кучактады булдурап. Алаканын өптүм дагы баламдын. Тез ойлоп турдум. Тамак тамак эле мен укмуш болчу күлкү менен ыр жактан ызылдаган окту ортуна калганда бир күлкүгө бизди бөлүп. Сабак айтты: «Кайда жүрдүң, Жанатан? Мына балам, сен балаңды карасаң, ал бала эмес, Турдукул үстүндө беш манжалуу кичинекей камаган өөбү улутуңду бала кандай жакшына». Ошол түнү алакандуу кагазды коюп жатты жаап. Далай өөп камалдык, далай жолу алмаштырдык түнөктү. Бир кыштакка келип келдик жоосунуп, дүкүлдөтүп интизор. Бир короодо балам. Бул эмне шумдук? Таппай калдык айланы. Жардам сурап бала колу элден деп, бала көзү бизден. Ал баланы аң таң баарыбыздан самак тура баласак, наристени бошотуудан болгондон чуркап кетип аттап ыйлап жаткан ал балага жеткен кезде атасындай сагынып, кара түтүн боз топурак кетти коюп койгон жоон андан ары айткан сайын жүрөгүмдү канатам. Экөө тең жок жерде жаткан тээре түшүп көргөнүмдүн көбүн эске аламын. Согуш десе, көз алдыма көрүнөт ошондогу алаканым балам.